Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 23 апрель 2025 жыл, туугандар. Мен сиздерге Черемушка кичи районунда жайгашкан сатылуучу бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Жакшы жери, баардык шарты бар экен, келип эле жашай турган даяр комнаталардын бири. Мен турган жер Черемушка кичи району. Так, бул Урицкая көчөсү, туугандар. Ориентирди мына Сулайман шириндиктерин алсаңыздар болот, ошонун эле бет маңдайында. Так, сатылуучу жанагы бир комнатабыз ортоңку подъездде, биринчи кабатта. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган жанагы даяр, шарты бар сонун бир комнатанын алдына дагы келип калдым. Биринчи кабатта жайгашкан, туугандар. Так, азыр бул жакта мына бронированный эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Аянты мына 16 квадрат метр, анан бул жакта кухнясы дагы бар, аны кошкондо 19 квадрат метр чыгат, туугандар. Анан жакшы жери, жана айтып өттүм го, ушул сатылуучу комнатанын өзүнүн отдельно санузели, душу бар. Азыр көргөзүп берем аны. Биринчи мына комната тууралуу маалымат берейин. Документтери дагы так, тех паспорту бар. Условияларына келе турган болсок, суу бар, свет бар, центральный канализация бар, анан мына кухнясында газ дагы бар экен, туугандар. Так, лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу бир комнатанын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, кирип көрүп коюшсун. Так, мына эшикти ачып киргениңиздерде бул жагы телевизор, могул жакта стиралка орнотулган, бул жакта раковина орнотулган, туугандар. Муздак суу, ысык суу экөө тең бар экен. Душта Аристон бар, ошол тараптан бул жака ысык суу келип турат экен, туугандар. Азыр душун видеонун аягында көргөзүп берем. Так, ушундай, көрдүңүздөр. Эми жүрүңүздөр, кухнясын көргөзүп берейин. Бул жакта отдельно эшиги, тамактын жыты урбайт мындай айтканда, айнеги деле бар, ачып койсоңуздар, кухня тазаланып турат. Газ, холодильник, микроволновкада бүт баардыгы бар экен. Жакшы, крышасын ушундай шипр менен жаап койгон сонун. Эң негизгиси, тех паспорту бар. Анан вариант обмен жолдору жок экен, мен сурадым, только нак акчага сатам деп ээси мага маалымат берди. Жакшы, дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Болду, бул жагы кухнясын көргөзүп бердим. Менимче, бул кухнясы 3 квадрат метр, бул жагы 16, экөөнү кошкондо 19. Эми жүрүңүздөр, туугандар, сиздерге санузелин көргөзүп берейин. Өзүңүздөрдүн отдельно бир собственный санузелдериңиздер болот, эч ким кире албайт сиздерден башка. Азыр, туугандар, жана айтып өттүм, мен келгенде свет өчүп калыптыр, негизи свет бар, ошол себептен бир аз караңгы болуп турган учуру. Так, мына санузели ушул. Бул жакта свет бар, туугандар, азыр караңгы болуп турат, туура түшүнөсүздөр. Киргениңиздерде мына унитаз, душ, Аристон, бүт баардыгы бар. Сиздердики собственный, туугандар, жакшылап эске алыңыздар. Анан Аристонду көрдүңүздөр, Аристондон жанагы мен айткан раковинага дагы жылуу суу барып турат. Бул коридор. Эми баасын айтайын, туугандар. Канча дей турган болсоңуздар, 1 900 000 сомго бааланды. Анан кеми бар, жакшы кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, өзүңүздөр дагы билесиздер. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, келип көрүп кетесиздер. Эми сиздер келгенде, туугандар, свет жанык болот, өзүңүздөр свет барда жакшына көрүп кетесиздер. Көрдүңүздөр, колдон чарбаңыздар. Негизи тез сатылат, туугандар. Бир комнаталуу квартиралар, общежитиядагы ушундай баардык шарттары бар комнаталар тез сатылат, колдон чарбай алып коюңуздар.